Медициналык профсоюздун жетекчиси Бермет Бартавасова камактагы 5 дарыгерди колдоо үчүн каражат чогултууну баштоо өтүнүчү менен кайрылды. Ал белгиленген юридикалык жардам, адвокаттык жана эксперттик колдоо көрсөтүүгө багытталган чогултулган каражаттын ачык айкындуулугуна жана отчёттуулугуна кепилдигин берет. 2 январда Бишкек шаарынан 5 дарыгердин кармалышы боюнча Ленин райондук милициясы билдирген. Мекеменин басмасөз кызматы тараткан маалыматта 2022 жылдын 14 ноябрында 102 кызматына чалышып, борбордук ооруканага жаш баланын сөөгүн алып келишкенин билдиришкен. Алгачкы териштирүүлөрдө маалым болгондой, ичи катуу ооруган баланы ооруканага 13 ноябрда саат 7'de алып келишкен. Ошол эле күнү баланы 12:30'da башка оорукананын жандандыруу бөлүмүнө жеткиришкен. Бала ал жерден эсине келбей чарчап калган. Факты боюнча 146 беренде фармацевтикалык кызмат тарабынан кесиптик милдеттерди талаптагыдай эмес аткаруу менен иш козголуп, экспертиза дайындалган. Эксперттердин корутундусунун негизинде баланын өлүмүнө шектүү катары кармалгандар Ленин райондук ички иштер бөлүмүнүн тергөө бөлүмүнө жеткирилген. Ленин райондук сотунун чечими менен ага ылайык 5 дарыгер 10 январга чейин номер 1 тергөө абагына камакка алынып, 1 дарыгер үй камагына чыгарылган. Ош облусунда улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин жалган кызматкери аныкталып, жоопко тартылды. Бул тууралуу атайын кызматтан билдиришти. Өзүн УКМКнын кызматкери катары тааныштырып, өлкө жетекчилиги менен тааныштыгы бар экендигин көрсөтүп, мыйзамсыз иш аракеттерди жасап жүргөн жаран Кара Суу районунун тургуну экендиги аныкталып, сот жообуна тартылды. Анын таасири көрсөтүүсүнүн натыйжасында кадастр мамлекеттик мекемесинин кызматкери 65 сотук жерге мамлекеттик сертификатты мыйзамсыз каттаткан. Азыр учурда УКМКдан Ош шаары жана Ош облусу боюнча башкы башкармалыгы тарабынан кылмыштуу топтун башка мүчөлөрүн аныктоо жана жоопкерчиликке тартуу багытталган ыкчам иликтөө иш аракеттери жүргүзүлүп жатат. Көз азиздер жана дүлөйлөр коомунун ишканалары мамлекеттик жана уюмдар үчүн республикалык казынанын эсебинен суу менен камсыздоо, канализация, коммуналдык кызматтар жана газ үчүн төлөмдөрдү төлөө 50% жеңилдик берилди. Тиешелүү чечим министрлер кабинетинин жыйынында кабыл алынды. Мындай чечим угулсу жана көрүүсү боюнча мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарга мамлекеттик колдоо көрсөтүү максатында кабыл алынды. Республика боюнча Кыргызстанда кыргыз көз азиздер жана дүлөйлөр коому коомдук бирикмесине көрүүсү жана угулсу боюнча ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген 8000'den ашуун жаран мүчө. Коомдук бирикме негизинен 11 окуу өндүрүштүк ишкананын негиздөөчүсү болуп эсептелет жана аларда көрүүсү жана угулсу боюнча ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар иштейт. Бишкек шаарында жол кырсыгы катталып 9 адам жабыркады. Бул тууралуу милициянын кайгыл кызматынан билдиришти. Маалыматка караганда 1 январда түнкү саат 23 чамасында 28 жаштагы жаран Subaru Forester үлгүсүндөгү Манас проспектинде түндүк багытында келе жатып, Москва көчөсүнөн солго бурулуу учурунда түндүк багытына келе жаткан 19 жаштагы айдоочунун башкаруусундагы Honda Fit үлгүсүндөгү унаа менен түзүшкөн. Натыйжада 9 адам жабыркаган, алардын 3 жаш балдар. Бишкек шаардык милициясынын кайгыл кызматы жол эрежесин сактоону эскертет. Өзбекстандын президенти КРВ'ге каршы дары каражатынан 19 баланын каза болгондугуна байланыштуу фармацевтикалык тармакты өнүктүрүү боюнча агенттиктин жетекчиси Сардор Кариевди кызматынан бошотту. Бул тууралуу президенттин маалымат катчысы Шерзат Асатов билдирди. Президент бул кырдаалды катуу сынга алган. Самарканд менен Кашкар дарыядагы балдардын өлүмү бул аймактарда көзөмөлдүн жоктугун көрсөттү. Мен фармацевтикалык агенттиктин башчысы Кариевди кызматтан алдым. Буга күнөөлөрдүн баары мыйзам алдында жооп берет деген президент. Кариев агенттикти 2019 жылдан бери жетектеп келген. КРВ'ге каршы Док 1 Макс дары каражатынан 18 бала каза болгондон кийин Өзбекстан Республикасынын мамлекеттик коопсуздук кызматы кылмыш ишин козгогон болчу. Күнөөлүүлөр аныкталса 18 жылга чейин эркинен ажыратылышы мүмкүн. Бул окуя боюнча дары каражатын импорттогон тараптын өкүлдөрү жана дары каражаттарын стандартташтыруу илимий борбору жоопкерчилиги чектелген кызматкерлери кармалган. Тергөө иштеринин алкагында бул дары каражаттарында уулуу заттар бар экендиги аныкталган. Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министри Алтынбек Максутов фонограмма менен ырдоого тыюу салды. Тиешелүү буйрукка 30 декабрда кол койду. Министрликке караштуу бардык маданият билим берүү мекемелеринде
oyun zoq, filarmonia, konserttik zaldar, kino zaldar, klub, muzey, kitapkanalar, konserttik programmalarda, madani işaralarda, imarattın menchikçe icra ekendigine karabastan, vokaldık atkaruuçuluk önür jandu üyün menen atkarılsın dep jazılat buyrukta. Ministerlikten maalımdagandай фонограмма менен ырдалган учурда катталган жоопкерчилик ошол мекеменин жетекчилигине жүктөлөт. Буйруктун аткарылышын министр өзү көзөмөлдөй тургандыгын белгилеген. Экономика жана коммерция министрлиги автоунаа катализатырындагы металлдарды, калдыктарды чет өлкөлөргө ташып чыгууга тыюу салган мыйзамды дагы 6 айга узартуу боюнча мыйзам долбоорун коомдук талкууга чыгарды. Айтылган мыйзам долбоордун түшүндүрмө катында унаанын түтүнүнөн бөлүнүп чыккан улуу заттар экологияны булгап, адамдардын ден соолугуна зыян тийгизип жаткандыгы айтылат. Айта кетсек, катализаторду чет өлкөлөргө ташып чыгууга ушул жылдын 1 августунда 6 айлык мөөнөткө тыюу салган. Бул долбоордо ошол тыюунун андан ары узартуу сунушталып жатат. Катализатор унаадан чыккан азот кычкылы, из, көмүр кычкыл газы сыяктуу улуу заттарды тазалап турган чыпка. 2022 жылдын 11 айынын жыйынтыгында бажы кызматынын казынасына 65 миллиард 600 миллион сом түштү. Бул тууралуу мамлекеттик бажы кызматынын төрагасы Самат Исабеков билдирди. 2021 жылга салыштырмалуу 158.2% көп. Башкача айтканда, өткөн жылга салыштырмалуу 24 миллиард 200 миллион сомго көп каражат чогулду. Жылдык план болжоо менен 90.4% аткарылды же 6 миллиард сом аз болууда. Бирок декабр айынын жыйынтыгы менен планды аткарабыз деп айтылат билдирүүсүндө. 2022 жылга салыштырмалуу болжол менен 98.5 миллиард сом суммасындагы жылдык план коюлуп, ал сумма 73 миллиард 700 миллион сомго өзгөртүлгөн. Токтогул Садылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясынын жетекчилигине Азамат Болгонбаевтин барары тууралуу айтылгандар чындыкка дал келбейт. Бул тууралуу маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигинен билдиришти. Филармониянын учурдагы жетекчиси Кыргызбай Осмонов иш ордунда экендиги айтылды. Азамат Болгонбаев бүгүнкү күндө Шаршен Термечиков атындагы Чүй облустук драма театрынын директору болуп эле иштеп жатат. Коомчулуктан суранарыбыз, жалган жала такталбаган маалыматтарды жазып, аны таратпоого чакырабыз деп айтылат маалыматта. Кыргызстандык оор атлетчи Эмил Молдодосов Катардагы кубогунда күмүш медаль алды. Бул тууралуу Кыргыз Республикасынын оор атлетика федерациясынын вице-президенти Уланбек Молдодосов билдирди. Федерациянын өкүлү бул дүйнөлүк мелдештердин бири экендигин жана жыл сайын ондогон өлкөдөн спортчулар келерин белгиледи. Турнир ушул тапта Дооха шаарында өтүп жатат. Кыргызстандын атынан Эмил Молдодосов жана Бакдөөлөт Расулбеков жөнөтүлгөн. Кыргыз гидромет билдиргендей, эртең 4 январда түнкүсүн жана күндүн 1 жарымында көпчүлүк аймактарда кар жай, түнкүсүн Чүй, Ош, Жалал Абад областарынын айрым жерлеринде жаан чачын катуу жайт. Күндүз Ысык Көл, Нарын областарынын көпчүлүк аймактарында, Чүй, Талас, Ош, Жалал Абад, Баткен областарынын айрым жерлеринде кар жайт. Жолдор тайгак болот, батыштан келген шамалдын ылдамдыгы секундасына 4-9 метрден, айрым жерлерде 15-20 метрге чейин жетет.